Саламатсыздарбы, түзүү эфирде Лондон BBC кыргыз кызматы студияда Акчулпан Койчиева. Эл аралыкчада спорт жаңылыктары менен тааныштырабыз. Тажикстан расмийлери өздөрүн ислам мамлекети деп атаган топтун согушкерлери чек ара постуна кол салганын кабарлады. Атышууда 15 согушкер жок кылынды. Индия Кашмир аймагын атайын статусунан ажыраткандан бери зомбулуктар күч алууда. Дүйнөдө туш тарапта катылган миналарды таап жок кылуунун жаңы ыкмалары тууралуу баяндайбыз. Тажикстандын Өзбекстан менен чек арасына жакын номер 4-чү погранзаставасына өздөрүн ислам мамлекети деп атаган экстремисттик топтун 20 согушкери кол салып, атышуудан алардын 15'и жок кылынып, 5'ү колго түшкөн. Дүйшөмбү шаарынан 60 чакырым аралыкта болгон кол салууга тиешеси бар же жогу тууралуу ислам мамлекети тобу маалымат тараткан жок. Тажикстандын ички иштер министрлиги тараткан сүрөттөрдө жерде күйгөн адамдарды, унааларды көрүүгө болот. Тажикстандагы көз карандысыз журналист Искандар Ферус билдиргендей, полиция аймактагы жолдорду бууп, иликтөө иштерин жүргүзүүдө. Все дороги, ведущие в данный район. Бул аймакка карай кеткен жолдордун баарын бронетехника менен аскер күчтөрү кайтарып турат. Журналисттерди жана башкаларды ал жакка киргизишпейт. Соңку 2 аптадан бери тажик-афган чек арасы күчөтүлгөн режимде кайтарууга алынган. Ал эми тажик-өзбек чек арасындагы кырдаал учурда туруктуу деп айтылууда. Тергөө иштери жүрүп жатканына байланыштуу чек ара посту жабылган. Индиянын өкмөтү Кашмирдин өзү көзөмөлдөгөн бөлүгүн атайын статусунан ажыратканына 3 ай болду. Ошондон бери Индиянын улуттук өкмөтүнүн башкаруусуна өткөн бул аймактын саясий лидерлери камакка алынган. Андыктан Индиянын мусулмандар үстөмдүк кылган жалгыз аймагы болгон Кашмирде нааразылыктар күч алууда. Расмийлердин айтымында бул Индия Кашмирдин атайын макамын алгандан берки эң ири кол салуу болду. Сиринагар шаарынын борборунда граната жарылып, андан бир киши көз жумду жана ондогондор жаракат алышты. Каза болгон киши жумушчу мигрант болгон. Ал Индия боюнча жакынкы апталарда Кашмирде өлтүрүлгөн ондогон кишилердин бири. Бул кичинекей бөлмөдө 5 киши жашачу. Бул жерге жумушчулар акча табуу үчүн келишкен. Аларды үйүнөн алып чыгып атып салышкан. Полиция мигранттарга кол салуунун артында куралдуу козголоңчулар турарын айтат. Көптөр муну Индиянын Кашмирде жасаган аракеттери үчүн өч алуу катары карайт. Азырынча эч бир топ жоопкерчиликти ала элек. Полициянын билдиришинче, жикчилдер адамдарды дүкөндөрдү ачпагыла деп эскерткен. Көптөр согушкерлерден коркуп, Индиянын өкмөтүнө каршы кыжырдануусун көрсөтүү үчүн Кашмирде бизнестерин ачпай турат. Мындай мөмө жемиш аймактын экономикасынын негизги таянычы. Бирок Кашмирдин алмалары быйыл базарга чыга элек. Өкмөт аймакты 2 айга изоляция кылганда биз түшүмдү жыйнай албай калганбыз. Учурда абал курчуп жатат. Ошондуктан биз кайра азап чегип жатабыз. Адамдардын үмүт өчүүдө. Кашмир эми Индиянын өкмөт тарабынан түз башкарылат. Бул мейманкана соңку 3 айдан бери өкмөттүн аракетине каршы чыккан Кашмирдин лидерлери кармалган борбор болуп келди. Лидерлерибизди кемсинтишип, себепсиз эле камап коюшту. Кашмирде тургундарды демонстрацияларга, зомбулуктарга аралашпагыла деген жергиликтүү саясатчылар болчу. Эми коомду ким багыттайт? Жикчилдикке оогон адамдар, согушкерлер. Делинин өкмөтү жасаган кадамы Кашмирге тынчтык жана өнүгүү алып келерин айтат. Аймакта кыжырдануу жана башаламандык өкүм сүрүүдө. Дүйнө боюнча зыяндуу абада дем алгандын кесепетинен 100 миңдеген жаш балдар каза табууда. Индиянын баш калаасы Делиде абадагы зыяндуу заттардын өлчөмү алгылыктуу деңгээлден 10 эсеге көп. Мындай абал өзгөчө карыялар менен жаш балдарга оор тийүүдө. Өпкө илдеттери боюнча адис айткандай, Делиде чоңоюу өмүр бою тамеки чегүүгө барабар. Жаш балдар үчүн эң чоң коркунучтардын бири алар дем алган аба. Жаш балдар ойноп жүргөндө, тамактанып жатканда булганган аба менен дем алат.
Абасы эң кир шаарлардын биринде. Аба уулуу болгондуктан кичинекей балдар менен жакыр адамдар эң чоң коркунучта турат. Делинин түндүгүндөгү жакыр аймакка барып, 3 айлык эгиз балалуу Шабананы кезиктирдик. Ал эки баласы тең пневмония менен ооруганын, ага булганы чаба себепкер экенин айтты. Ал жергиликтүү дүкөндөн ижарага алган ингалятор менен күнүнө 3 жолу балдарынын өпкөсүнө дары берет. Балдарым төрөлгөндөн баштап ооруйт, чыйрыгып, жөтөлөт жана кыйналып дем алат. Дарылар таасир этпей жатат. Эмне кыларымды билбейм деп айтты. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун изилдөөсүнө ылайык, жылда дүйнө жүзү боюнча уулуу абадан 15 жашка чейинки 600 миң бала көз жумат. Бул өспүрүмдүн сүрөтү. Бүгүнкү күнү өпкөдө кара катмарларды көп эле кездештирип жатабыз. Арвинд Кумар көкүрөк клеткасы боюнча хирург. Ал өпкөсү жабыркаган өспүрүмдөрдүн саны өсүп жатканын айтат. Жаш балдардын өлүмүнө кир аба себеп болуп жатабы? Ооба, ал балдарыбызды өлүмгө алып барууда. Ал акыл эстин өөрчүшүн төмөндөтөт, ракты пайда кылат, дем алууну кыйындатат. Жылда Индиянын баш калаасын ушундай калың туман каптайт. Ага унаадан чыккан түтүн, өнөр жайлардагы көзөмөлдөнбөгөн түтүн жана эгин талааларынын өрттөлүшү себеп. Чоң өзгөрүүлөр жокко эсе. Жаш балдардын жана аярлуу тургундардын келечеги кандай болоору белгисиз. BBC Кыргыз кызматынын программасын көрүп жатасыздар. Жаңылыктарды улантабыз. Гонконгдо жергиликтүү шайлоо өнөктүгү менен алектенип жүргөн депутатты бычактап кетишти. 5-чи ил маанайдагы Жуниус Хого гүл кучактаган киши жакын келип, гүлдестенин арасынан бычагын сууруп чыккан жана төшкө сайган. Дагы 2 киши жарадар болгон. Полиция кол салган адамды камакка алган. Филиппиндин президенти Родриго Дутерте өзүнүн негизги атаандашы вице-президент Лени Робредого баңгизаттарга каршы күрөштү көзөмөлдөө милдетин тапшырды. Президент Дутерте президенттен дагы жакшы иштемекмин деген кишиге баңгизат согушунун жоопкерчилигин жүктөдү, деди президенттин өкүлү. Америкалык дипломат президент Трампты кызматтан кетирүү маселесин кароосу ыктымал конгресстик топтун алдында өзүнүн мурдагы көрсөтмөлөрүн өзгөрттү. Американын Европа биримдигиндеги элчиси Гордон Сонланд Американын аскерлик жардамы Трамп сураган саясий тергөөгө байланыштуу болушу мүмкүн деп украиналык расмилерге айткандыгын эстеген. Мурда ал жардамдын кечигиши саясий маселеге байланыштуу экендигин танып келген. Кыргызстанга бир нече жыл мурда Тажикстандан көчүп келип жарандык алгандар балдары паспорт алууда кыйынчылыктарга туш болуп жаткандыгын айтышууда. Алар бюрократиялык тоскоолуктар көп десе, өкмөт жарандык берүү тууралуу мыйзамга таянууда. Азиза Марат кызы баяндайт. Ырыскүл Тажикстандан Кыргызстанга биротоло көчүп келгенде 7 жашта болчу. Кичинекей кезинен келгенинен би билбейм, бирок ушул жакта көнүп, ушул жакта эме болуп калдым да. Ошо мен журналистиканы окуйун деп эме кылайын десем паспорт керек экен. Паспорт жок эч жерде албайт экен. Эми кантип тапшырам деп ойлонуп атам ага. Ырыскүлдүн атасы Кыргызстандын жарандыгын 7 жыл мурда алган үчүн кадимки башка жашоочулардай кызына шыр эле паспорт ала коем деп кайрылган. Тияка бар дейт, тияка барсаң бияка бар дейт. Негизи мен ойлойм да, мыйзам негизи адамга кызмат кылыш керек да, адамга бир адамдар үчүн жазылыш керек да. Бир душмандар чыгаргандай ушундай мыйзамды ойлоп атам да мен. Бизди ушунчалык кыйнап атышат, мисалы Тажикстандан келгендерди, Өзбекстандан келгендерди болсун. Ырыскүл Тажикстанда төрөлгөн. Өкмөт ата энеси өзүнө кыргыз паспортун алып жатканда аны кошо билдиргенде автоматтык түрдө баласы да жаран болуп калмак дейт. Ал эми 16 жаштан өтүп кеткенден кийин бул мыйзамдын талабы. Аны аныкташ үчүн Кыргыз Республикасынын жарандыгына кабыл алыныш үчүн кайрадан жеке арызы менен ата энеси кайрылуусу зарыл. Расмийлер 16 жаштан ашкандарды Тажикстандан жарандык алган эмес деген маалыматты талап кылууда. Запростор боюнча жарандуулукту аныктоо комиссиясы запрос качан берет? Эгерде бул категорияларга берилбейт. Башка мамлекеттин жарандуулугун
албагандыгын тастыктоо үчүн ошол запростор эгер башка мамлекеттерде жашаган же туруктуу көп убакыт жашаган болсо ошол учурларда ошондой суроо талап кылынат. Кыргызстанда чоңоюп, ата энеси кыргыз жараны экенине карабай тастыктоо үчүн бөтөн өлкөнүн элчилигине жөнөтүү эрежеси логикага сыйбайт дегендер бар. Бул коррупциялык эле бир максатта түзүлгөн механизм деп ойлойм да. Себеби эмне үчүн мындай ата энеси кыргызстандын жараны болсо, бала биякта чоңойгон болсо, келип туруп тууруп өскөндөр да бар. Алардын Тайстанга башка мамлекетке кандай тиешеси бар? Паспорт алууда кыйынчылыкка туш болуп жаткандар арасында Кыргызстанда төрөлгөн балдар дагы бар. Бирок бул менин эле кызым маселе эмес да. 10 жылдан кийин жарандыкка тапшыргандардын баардыгынын балдары ушундай маселе болуп атат. Ал тапта Ырыскүл журналист болуу максатына карай изденүүдө. Кыргыз тили кыргыз адабият сабактарынан жакшы окуп, сөз байлыгымды андан ары өстүрүүгө аракет кылам. Курал боюнча адистер жерге катылган миналарды таап, зыянсыздандыруунун жаңы ыкмаларын иштеп чыгууда. Алар ар кандай жаңы технологияларды сынап көрүшөт. Америкалык студенттер дагы бул багытта жылыштарды жасоодо. Worcester политехникалык университетинин студенттери бул жабдыктын үстүнөн 3 жылдан бери иштеп, аягына чыгарына аз калды окшойт. Алар жерде катылган миналарды өзү издеп таап, аны зыян тийгизбей жок кыла алган ровер менен дрон жасашты. Ровер миналарды таап, анын ордун белгилеп коет. Андан соң дрон минанын үстүнө кум толтурулган баштыкты таштап, минаны жардырып жиберет. Биз миналарды жок кылган робот жана дрондон турган дуэт технологияны биринчилерден болуп таптык окшойт. Башында ишибиз дрон менен башталган, андан соң ровердин үстүнөн иштей баштадык. Эми экөөнү чогуу иштегидей кылалы деп жатабыз. Ровер жаза алма акылдын жардамы менен кайсыл жолго түшүүнү чечет. Жардыргычты тапканда ошол жерге боек чачып, белгилеп коет. Андан соң дрондогу жаза алма акылдын жардамы менен ошол боелгон жерлер бутак алынат. Изилдөө жүрүп жатканда дрон канчалык бийик учуш керектиги аныкталды. Себеби мина жарылганда дронго сыныктар тийбеш үчүн тез учуп кетиши керек. Жарылбай калган миналар 50 жылга чейин кооптуу ойдон тура берет. Жылына 20 миңге жакын киши жарылбай калган минадан жабыркайт. Көптөр аны табуу үчүн колго кармалган жабдыктарды же жөн гана таяктарды колдонот. Албетте, миналарды адамдын ордуна робот издеп таап жүргөнү жакшы. Изилдөөдө чыныгы жардыргычты колдонуп көргөн эмеспиз. Студенттер буга чейин симуляцияны колдонуп келишти. Эми чын миналар бар делген аскерий аймактарда сынап көрөбүз. Бул жабдык эмки жылы толугу менен ишке кириши мүмкүн. Келечекте бул ровер менен дрон дүйнө жүзү боюнча көптөгөн кишилердин өмүрүн сактап калат деген үмүт бар. Эми спорт жаңылыктарын көрөлү. Чемпиондор Лигасында Тоттенхэм менен Ред Стар Белград беттешет. Премьер Лигасынын учурдагы чемпиону Манчестер Сити болсо Атланта менен ойнойт. Сити өз группасында азырынча жеңилбей келатат. Мындан тышкары Бавария өз талаасында Олимпиакасты тосот жана Реал Мадрид Галатасарай менен беттешет. Австралиянын аялдар футбол командасы эркек оюнчуларга тең маяны алуу жөнүндөгү тарыхый келишимге жетишти. Бирок баары бир эркектер футболуна чоңураак акчалай сыйлык коюлгандыктан алар көбүрөөк акча табышат. Австралиянын аялдар футбол командасы дүйнөдөгү 8-чи орунда, ал эми эркектер командасы 44-чү орунда турат. Жаңылыктардын соңунда Калифорниянын полициясы аймакта бир топ таанылып калган тургунга жардамга келди. Ал тургун жергиликтүү калк футболка деп ат койгон кара аюу. Ал тамак издеп кирип, таштанды салынган кутуудан чыга албай калган экен. Полиция анын капкагын ачып жардам берди. Бул аюу мындай абалга биринчи жолу кептелип жаткан жери жок. Көптөн бери келип жүргөн аюу салмак кошуп, кышкы уйкуга камынууда. Программасы ушуну менен жыйынтыктайбыз. Аны алып барган Акчулпон Койчиева, эфирде кайра жолукканча саламатта болуңуздар.